Бардыгы даамдуу тамактанууну каалашат. Мен дагы, сиз дагы, башкалар дагы. 16 жашымда ата-энеме университетке тапшырбай эле ашпозчу болорумду айтсам, абдан каршы болушкан. Азыр мен бактылуумун, анткени көздөгөнүмө жеттим. Россияда, Казакстанда иштеп көрдүм. Кайда барбайын, ашпозчу керек эмеспи? Оңой эле иш таап эмгектендим. Учурда борборубуз Бишкекте, жеке ресторанымды ачууга даярданып жүрөм. О, Азамат, сенсиңби? Университетти аяктагандан бери көрүшө элекпиз. Иштерин кандай анан, кыйын, финансист? О, салам. Жакшы. Улуу урматтуу юристтин иштери кандай? Ишенбейт болушуң керек, бирок мен азыр жыгач устамын. 5 жыл юрист болуу үчүн окуп, азыр үй бөлөмдү 3 айда лицейде алган кесибим менен багып жатам.